Кутмандуу күнүңүздөр менен, урматтуу телекөрүүчүлөр, радио каармандар, республикалык штабтын пресс борборунда Кыргызстандагы бүгүнкү күнгө болгон эпидемиологиялык абал тууралуу Кыргыз Республикасынын саламаттыкты сактоо министринин орун басары Үсөнбаев Нурболот Төлөшович маалымат берет. Брифингди түзүүдөн ЛТР, КТРК, Лато 24, Пирамида, 5-чи канал телеканалдарынан, облустук медиа борборлордон, Кабар Кыргыз улуттук маалымат агенттигинен, ошондой эле ЛФМ, 1-чи радио, Кыргыз радиосу, Марал ФМ радиолорунан, ЛТРдин YouTube каналынан жана Facebook'тан Кыргыз өкмөтү, социальное правительство, МТРК, ЛТР жана 1-чи радионун баракчаларынан көрүп уга аласыздар. Анда эмесе Нурболот Төлөшович, сөз сизде. Урматтуу мекендештер, саламатсыздарбы? Бүгүнкү 12 июнь 2020 жылга карата статистикалык маалыматка токтоло кетейин. Бир сутка ичинде жалпысынан 38 бейтапты ооруканадан чыгардык. Бишкек шаарынан 13, Чүй областынан 9, Ош шаарынан 10 бейтап, Нарын областынан 5, Баткен областынан 1 бейтап айыгып үйүнө кайтты. Алынган анализдердин жыйынтыктары отрицательный болуп кетти. Бүгүнкү күндө ошентип 1668 бейтап айыгып ооруканадан чыгып кетишти. Бир сутка ичинде 2866 лабораториялык анализ жүргүзүлдү. Ошонун ичинен, ошонун жыйынтыгында өткөн сутка ичинде жалпысынан ушу COVID-19 инфекциясын жугузуп алгандардын жаңы 37 учуру катталып атат. Бул учурлар Бишкек шаарында 19, Чүй областында 13, Ош шаарында 1, Ош областында 2, Баткен областында 2 учуру чыкты ушу COVID-19-дуку. Ошентип бүгүнкү күндө Кыргызстанда тастыкталган COVID-19 инфекциясын жугузуп алгандардын жалпы саны 2166 учур болду. Анын ичинде Жалал Абад областында 174, Ош областында 248, Ош шаарында 245, Чүй областында 185, Бишкек шаары 610 учур, Баткен областында 35, Нарын областында 401, Ысык Көл областында 25, Талас областында 3 учур катталып атат. Мындан тышкары чет жактан келген бизден мекендештердин арасынан табылган дагы 240 учуру бар. Бүгүнкү күндө балдар жаш өзгөчөлүгүнө бөлүштүрө келсек 15 жашка чейинки балдар 269, анын ичинде 1 жашка чейинкилери 33 бала бар, 16 жаштан 19 жашка чейин 84, 20 жаштан 35 жашка чейин 826 түздү, 36 жаштан 55 жашка чейинкиси 653 жана 56 жаш жана андан жогоркулары 334 учур жашка бөлүнгөндө. Бүгүнкү күнү ооруканага жаткызгандардын саны 472 туруп атат. Оор абалда 11, жандандыруу бөлүмүндө 1, орточо оор абалдыкта 91, канааттандыруу калыбында 370 бүгүнкү күндө ошо туруп атат. 1668 чыгып каза болгондор 26. Бүгүнкү күндө 9272 адам үй карантинде медициналык көзөмөлдүн алдында туруп атат. Бул жана мурда тастыкталып калган ушу ковид жугузгандар менен тыгыз байланышта контактта болгондордун саны. Обсервацияларда бүгүнкү күнү 1693 адам жатып атат. Мына бүгүнкү өткөн суткада табылган 37 учурдун 3ү тыштан сырттан келгендер болуп атат. 3 учуру 20 учурда деген ошол контакт болгондор, бул баягы көзөмөлдө туруп же болбосо контакттары такталып ошолордун арасында жанагындай лабораториялык изилдөө жүргүзгөндө ошол 20 учуру 54% түзүп атат. Ошол эле учурда мына күндөн күнгө ушу жугуп калган шарттары белгисиз болсо ошол инфекциянын деген булагын источник инфекции табылбай алган учурлар да көбөйүп атат. Мына өткөн суткада ошо 37 учурдун 14 учурунда бүгүнкү күнү ушул источниги табылбай кайсы жерден кандай шартта жугузуп алгандыктары бүгүнкү күнү дагы эле изилдөөдө туруп атат. Тактаганга аракет кылып атабыз. Мына ошентсе дагы ошол кайсы жерден жугузуп ким менен контактта болуп калгандарын айта албай бүгүнкү күнү ошо
на 14 учурда ушундай шарт менен кездешип атабыз. Жалпы ошо башынан бери лабораториялык тастыктоолор кеңейтилген вариантта жүрүп атканын билесиздер. Ошо 5 февралдан бери 144646 жыйынтыгын алдык лабораториялык тесттөрдүн ичинен. Мына ошол ушунчалык объемдогу көлөмдөгү текшерүүлөрдүн жыйынтыгы менен мына бүгүнкү күндө ошо ооруп калган же болбосо жугузуп алган учурлардын баарын таап мына көзөмөлгө алып турган учурубуз. Ошол эле учурда жанакындай экономикалык ишмердүүлүк жандандырылып көптөгөн объект субъектилердин баары ишке кайра кайтып аткан учурлары ошо этап менен да бүгүнкү күнү уруксат берилгендерин жакшы билесиздер. Мына себептүү мына лабораториялык тастыктоолордагы көбөйүп атканын өзүңүз баамдап атсаңыздар керек. Ошол эле учурда өтө катуу тартипте болушубуз керек болуп атат. Дайыр жолу кайрылып кетет элем, анткени мынтип источник табылбай калган учурлар бул мындай кооптуу жагдайды жаратып кооптонууну чакырып турган кези. Ошол эле учурда бир топ объектилерге деген уруксат бериле элек бүгүнкү күнү. Мына ошол маселени дагы бир ушуга кайрылып бир суранып кете турган жер бар. Аттуу баштуу эле биздин адамдарыбыз, кишилерибиз ошо кайрылып жатышат. Ушу той ашка кайра уруксат берсеңиздер деп куран окутуу жагдайлар болуп атат деп, бирок ал жерге жанакындай көпчүлүк чогула турган жер болуп атат. Буга деген азырынча пока биз уруксат бере албай туруп аткан кезибиз, анткени эпидемиологиялык абал өзгөчө. Бишкек шаарын алганда бул жер өтө мындай кооптонууну жаратып аткан учуру. Бүгүнкү күндө мына Бишкек шаарында 610 учур катталып, бүгүнкү күнү дагы эле тенденция ылдыйга кеткен жери жок. Ошон үчүн ушул маселеге мындай туура түшүнүп мамиле кылсаңыздар деп дагы бир суранып кетет элек. Ошол жанакындай чоң банкетный зал, кафе, ресторандардын да ассоциациясы ошо тынбай кайрылып туруп аткан кези, бирок бүгүнкү күнү мореки жагдайды алып эске алып туруп биз муну азыр убактылуу баягы чектөөнү алынбай турганын дагы бир айта кетерин. Бир эпидемиологиялык абал кишини турукташып калса ошол тенденцияларын карап көрүп туруп анан ошондон кийин уруксат берчү дейбиз. Уважаемые соотечественники, статистическая информация на 12 июня 2020 года. За последние сутки из стационара выписано 38 пациентов с ранее подтвержденными случаями заражения COVID-19. В Бишкеке выписано 13, в Чуйской области 9, в городе Ош 10, в Нарынской области 5, в Баткенской области 1 пациент выписан с отрицательными результатами лабораторных анализов. Всего за время выписано 1668. За сутки проведено 2866 лабораторных анализов, в результате которых выявлено еще 37 новых случаев заражения COVID-19. В Бишкеке 19, в Чуйской области 13, в городе Ош 1 случай, в Ошской области 2 случая и в Баткенской области выявлено 2 случая заражения COVID-19. Несмотря на то, что вот мы выписываем 37, это говорит о том, что все-таки эпидемиологическая ситуация остается все еще напряженной, и надо проявлять благоразумие и придерживаться тех установленных правил, которые были ранее предложены. В Кыргызстане за весь период зарегистрировано 2166 подтвержденных случаев заражения COVID-19, из которых на Джалабадскую область приходится 174 случая, в Ошской области 248, в городе Ош 245, в Чуйской области 185, в Бишкеке 610 случаев, в Баткенской области 35, в Нарынской области 401, в Иссык-Кулской области 25 случаев, в Талаской области 3 случая.
И среди прибывших наших соотечественников из-за границы, из других стран было выявлено 240 случаев заражения COVID-19. На сегодня в стационарах 472 пациента в тяжелом состоянии 11, один из них находится в реанимации, в средней тяжести 91 случай, в удовлетворительном состоянии 370. Выписано, я уже сказал, 1668, умерло 26. На сегодня 9272 человека находятся под домашним карантином и медицинским наблюдением. Это лица, которые были в контакте с подтвержденными больными и зараженными COVID-19. На обсервации сегодня находятся 1693 человека. Эпидемиологическая ситуация, я уже сказал, остается несколько напряженной. Вот. Несмотря на то, что мы выписываем вот, 38, снова зарегистрировали, госпитализировали 37 новых подтвержденных случаев. То есть это достаточно напряженная ситуация. И многие объекты, субъекты возобновили свою экономическую деятельность. В несколько этапов было принято решение постепенно возвратить в штатный режим, однако не зря это было поделено на несколько этапов, потому что весь процесс возобновления экономической деятельности будет зависеть от развития эпидемиологической ситуации. На сегодня очень много людей, предпринимателей обращается по вопросу разрешения на функционирование. Вот очень много людей обращается с просьбой разрешить провести какие-то массовые мероприятия в условиях вот, ресторанов и больших кафе. Это и поминки, и либо какие-либо другие торжества. Поэтому, учитывая эпидситуацию, учитывая, что в Бишкеке 610 случаев из всех зарегистрированных случаев, эпидемиологическая ситуация напряженная в Бишкеке, поэтому на последнем этапе вот данный вопрос по получению разрешения на функционирование, оно будет приостановлено, потому что ситуация будет зависеть от того, как будет развиваться сама эпидситуация. Поэтому обращение нам приходится отказывать, и данное разрешение и ответы на обращения, на письма ассоциаций, мы, как только нормализуется эпидситуация, мы, наверное, тогда только сможем ответить положительно на эти вопросы. На сегодня из тех случаев завозные 3 случая из 37 новых. В контакте, из числа контактных лиц мы нашли 20 случаев. В то же время с каждым днем увеличивается количество случаев, когда очень сложно установить источник инфекции, пути передачи, вот, какие были факторы риска реализованы. Поэтому еще раз призываю своих соотечественников, граждан, горожан, не забывать о том, что есть временные санитарные правила, есть те требования, которые нам необходимо все-таки соблюдать. Это опять-таки масочный режим, вот, это безоговорочный тот вариант, пользование антисептиками, дистанцирование. Мы каждый день об этом говорим, однако ситуация может усугубиться из-за невыполнения элементарных вот этих требований. Поэтому еще раз мой посыл направлен для того, что давайте охранять свое здоровье, и тогда мы сохраним и здоровье общества в целом. Вот такая у меня информация на сегодня. Спасибо, Нурболат Алешевич.
Уважаемые телезрители, радиослушатели, на этом мы завершаем брифинг в пресс-центре Республиканского штаба. О текущей эпидемиологической ситуации по Кыргызстану вас проинформировал заместитель министра здравоохранения Кыргызской Республики Усунбаев Нурболот Төлөшевич. Прямой эфир брифинга вы могли посмотреть и услышать на телеканалах ЛТР, КТРК, ЛТО-24, Пирамида, Пятый канал, через областные медиа-центры, Кыргызское национальное информационное агентство Хабар, а также на радиостанциях ЛФМ, Биринчи радио, Кыргыз радиосу, Марал ФМ, на YouTube-канале ЛТР и в Фейсбуке, на страницах Кыргыз Укмөтү, социальное правительство, МТРК ЛТР и Биринчи радио. Спасибо за внимание.